Оорубаңыздар залдагы, ой, ошоң айтышка келген, ай, жарандар. Периштедей ак пейил, карачы маңдайда турган, карандар. Биз үчүн алтындан кымбат эмеспи, алтындан артык эмеспи ар бир ташталып келген кадамдар? Интервью кылсаң, айтышты бүгүн иштеп берүүгө чамам бар. Катуураак колду коп кыйкырып, ой, ошо коштоптур бизде балаңдар. Амансыңарбы, келген айтышка ошол алтындан кымбат адамдар? Биз катуу айтыш кылалы, калкымга багың турсун, ай, бүркөлбөй. Уш айтышты жапканың, үмүтүн элдин жакканы, мынаң үчөөбүз келдик үркөрдөй. Билим айтыш биздерге туугандар көп нерсе кеттиң үйрөтүп. Мынаң акыры айтыш кылды да, карачың, агайын журтуң, гүлдөтүп. Бир катуураак колдоп койгула, кыргыздар чогулган экен деп тиги кытайлардын сүрдөтүп. Кел, журутум, чыктым сахнага минтип мен эки прицеп сүйрөтүп ал. Ар ким менен тынычтык бүгүн айтышка келип калды да. Тикем фартылдап комуз черткенде фалш чыгып, кайрыгы фанаттар түшөт кайгыга. Аргенди делең айта албайм, комуз черсе бугургур, ошо кылдары колдору кылынан чиркине тайды да. Адеми Мамбет акынын Токтогулдун обонун толгоп толгоп салды да. Ат чабым жетпей бул экөө чиркин арманда бүгүн калды да. Алтын комуздун өкөң эмне кыласың билбеймин. Биринчиңе жыгаш комузду силер жакшылап чертип алдылар. Кезектешели. Мен даң амандашып алайын, ой, аттабай ата салтымды. Акыркы чыктык үчөөбүз, агайын, калкым алчынбы. Элдер бир акын менен айтышса, маган экөө чыктың айтышка, кетирбейм кошансымды. Сонун айтыш куралы созо бербей алкымды, бирок кызыктырып адамды байгеге койдуң алтынды. Ой, байкелер, билсеңер, мен алтындан да артык көрөмүн ак калпак кыргыз калкымды. Байгеден чыгып келчүдөй байкебиз Мамбет алкынды. Бармагы балта сабындай тынчтык байке мырдаса, тим эле баатырлар көзгө тартылды. Жакшылап колдоп койгула мендей жаңыдан чыккан барчынды. Бекем турам намыска берип турсаңар камчыңды. Жаңыдан ой чыккан бала деп жан дили менен колдогон менин жакындарым барсыңбы? Байкелерим актаңдай, мен боломун жаштаңдай, айтышалы байкелер чамагандай чаркандай. Экөөңдү билбем, айта албайм, элим мага колду чапкандай. Колдоп турсаң элибиз, мен коймок белем баш салбай. Баатырлар менен чыгууга мен да бастырып келдим тайманбай. Эки жактан экөөсү эки желдет сыяктуу кайтарып мени жаткандай. Дем берген элим турганда мен дердеңде ырдайм жазганбай. Ой, байке, каадалуу кетти, мен айттым кабырга сөөгүм каткандай. Мунусу болсо Курманбек, мунусу болсоң аккандай. Экөөнү. Кайтартып коюп ырдаган калкым бактылуу жамын аккандай. Экөө бирдей мактандың, экөө бирдей какшандың. Ооба, бул экөөнүн оюнда чиркин тынычтыктар жасканды. Мынакей, эл менен амандаша электе а деген жерде булардын мен менен кармашкандары башталды, тынычтыкка катылып жармашкандары башталды. Айланайын туугандар, эмиң алакан чаап сүрөп тур акын биздей жаштарды. Мен дагы алтынын сөздүн терейин, ак кууладай желейин. Экөө тең менин колума асылып кетиштиң, экөөнүн сазайын колго берейин. Ой, аргеним, аргеним, айдай болуп жарыксың, акынсың даң аныксың. Жалаң эле кара суу ичип жашап жаткансып, эмнеге мынчаң арыксың? Алтынын сөздүн улайсың, ағаңдан билбегениңдин ағаң айтчы деп дайым сурайсың. Үшкүрүнбөй жөн отур, азыр үф деп койсоң булайсың. Ал эми наркы Мамбетим, Мамбетим абдан толуксуң. Айланайын Мамбетим, айланып айтышка мага жолуктуң. Чиркин жолборустай ыркылдап, чирик мен менен кармашам деп олуктуң. Бирок сенин аяп жатамын, ой, үф деп койсо тынычтык жарылчудай болупсуң. Айланайын Мамбетим, чыдагың, Мамбет, чыдагың, көркөмдүү сөздөн курагын, көк жалдардын көчүнөн сен да калбастан дайым улагың. Мына көлөмүңө карасам, денеңдин 9/10у жалаң майдан курамың. Сайраган менен Мамбетиң, ой, азыр устолго эле жеттиң убалың. Ой, такылдап ырда тынычтыгы, сенин ойлоруң кетти чачырап. Семиз эле семиз деп бул тынычтык неге катылат? Мындай жоон сүйлөгөн балагаң азыр жооп берип Мамбет катырат. Столгоң, ой, жаның ооруса, анда тынычтык мага болуп бербейсиңби матрас? Семиз эле семиз деп, о, бул сүйлөнүп жатат эмне эле? Боуң арген арыкта, сен болсоң орто бойлуусуң. Алла Таала кудурет ушинтип ар кандай берет пендеге. Анан жарылып, жарып салам деп айтып, сен жаман айттың эмнеге? Эй, жамактап жатып калк үчүн ошо жарылып өлсөм мейли эле. Арген турат ортодо, сен айтышыңды кылсаңчың агаңа келип чүйлүкпөй. Кырамын деп коётко тумшугуңан карасам, сен көрүнөсүң үндүктөй. Анан да кайтарып жатат деп айтат. Бул айтканың накчында, биз сени кайтарып эмне кылабыз? Катуураак айтыш курабыз мына калкыбыздын астында. Кокуй бала турбайбы бизде кой кайтарткан кашкырган. Эми мен чамаңарды сынайын. Алыңар жетсе келгиле бир алым сабак курайын. Алым сабак менен айтышам дейт, эми колдой көрбүштү Кудайым. Экөөңдү билбейм, айта албайм, мен элимден жабыт сурайын. Экөөңүн пайда жок экен. Бүгүнкү берген баш байгени мен өзүм эле алып тынайын. Мактанчак Мамбет экенсиң, мактанып калчың ылайым. Экөөсүң ой жаман экен, бул экөөнүн ордуна чыкпайт белен Нурайым. Мактанат, мактанат деп жатасың. Ой, мен Манастын урпагымын да, анан мактанбай эмне кылайын? Шайбаң бошоп калыптыр, азыр шынаамды бекем урайын. Экөөнүң ортодо сүрөп, мен бүгүн айтыштырып турайын. Алың жетпесең, айтышпай кете берсеңчи, чырагым. Ой, эмне деп эле жатат теберектей, чырагым? Ой, анчалык мага асылбагылаң, айланайын, ынагым. Дерістейсің го тим эле делдейип алып кулагың. Азыр 20 жашка жете элек жылжык көзүң, курагың. Менин делдейгем бир аз кулагым, мына Мамбет болсо кулагалым. Кайнатамдай көрүнөсүң, сенин канча жашта курагың? Мамбетти кулаалы деп айттың го, мен кулаалы көрбөй турамын. Агызып бүгүн кетейин мен даң акындыктын булагын. Сен кутурган балаң экенсиң, кулаалы деп ырдаган кыргыздын мендей кыраанын. Билип туруп айткыла, билбесең менден сурагын. Өчүп калды бул бала, туугандар, өзүм эле ырдап турайын. Токтоп калбайбы де тоодой сөздөн улагым. Ой, экөөң эмне эле мага асыласың, мурунуңду урайын. Эми жакшы акын аргендей сөздөн урайын. Тебишең албай жатсаң, сен темадан, иним, курагын. Айтыштыра бербе буларды, мен уйкашты башкага бурайын. Ой, Маке, бул кичинекей беченди азыр эмне кылайын? Ой, бурам деп коюп, булар кен уйкашты деле бурган жок. Жалдырап жатат дагы эле, жакшы айтыш деле кылган жок. Ой, арген жакшың айтыш кылбаса да, мына агайын элдин алдына чыктың, аргенде бүгүн арман жок. Өйдө. Ооба, айтчу сөзүн айтты даң, аргендин арманы деле калган жок. Батаңарды берсеңер, ушундай баатыр төрөлсүн балдар көп. Аргендин айтып коюшат, бул экөө деле кыйратып жылдыздай күйүп жанган жок. Мынакей билим айтыштын сабагына Мамбетим көп эле жолу, аргенин көп эле жолу калтырдың, билгениндей барган жок. Биздин айтыш жакпасаң, аргенин жөн эле могу кыргыздар кыйкырыгын салган жок. Алкын багым, Мамбет байеке, сен аргенге бербей жүргүн кайра жооп. Эми жооптошуп кылдыңар, бирок жоодурасаң ал да жооп. Ой, жооп берчиң анда кебиме, жооп бербегидай аргенин Ташиев белең эмне? Экөөнү кайтартып коюп элим, ортодо турган мени Садыр Жапаров дегиле. Ой, сандаган кыргыз турганда бул Садыр болдуң элиме. Званиясын алам дейт, коку эртең звондайын шебиме. Сезимден асылып баратасыңар, жок дегенде театр түшсүнчү эсиңе. Жакшы эле Садыр болдуң го, эми жакшырдачың элиме. Сайрай албай жатып бул бала Садыр дейт, Садыр болом дейт го темине. Мендей буулуккан күлүктү ошо байлап койсоңор турат да бүгүн темине. О, тике, эмне, сен дагы өчүп калдыңбы? Жамагыңдан кичине жарпын ачсаң болоң элиңе. Өң, эдиреңдебей Мамбетиң ий болуп урда желиңе. Ой, тынчтыкты, туугандар, тыгайынан да көрүнөт. Көргө тыгам деп атып, көр Каспамамбет өзүңө. Ой, буларың айтыша берет турбайбың, ортого коюп мени көз көрүнө. Тартайган ушул даяр экен өлүгө. Айтыша албай, анткени сен кетип калдың чегине. Булар арданып калган турбайбың аргендин жана кебине. Ой, эбиң айтышты алым сабакты буралы. Анда таң тамаша кылалы. Биз жарым саат кеттик айтышып, догурунбай мына билим айтыш жана добулбасын урабы. Качан булар бүтөт деп мынакей карашып бизди турабы. Анда баарыбыз колду чабалы, канаң балдарым, эми туралы. Арык менен семизде элим араңдан көргө чыдады. Чалкайып сүйлөп жатпайбың, анда чалдын кебин угалы. Чоң рахмат.